Ben Aliyev Tilek Abdurahmanovic, özümün atam Aliyev Abdurahman jönünde özünün 1941-45 жылкы согуштун катышуучусу Aliyev Abdurahman atam жөнүндө айткым келди. Атамын өзүн ушу кийин кагаздарынан окуган кичине бир билгендериме айтып берейин деп чечтим. Менин атам Aliyev Abdurahman 1941 жылы азыркы Onarca Murunku Narın oblasının Eçkıvaş ayılından başka elder sektörü yaşı etkenine baylanıştı. Soğuş kattangan. Al soğuşka katışıp bir yıldın tereyinde bulgundalı bulardın bölügü kurçoda kalıp tutkunga tüşüge macbur buluşkan. Menin oyumca bu şu Albaniya jakpı деп ойлойм. Себеби ошо туткунга түшкөндөн кийин ал кишинин жазган кагаздарын мен окусам, Орфлаг 3 деген концлагерде болуп, ошол концлагерден булар кайра 10 киши качканга аракет жасап, сүйлөшүп. Бирок алардын бул ою билинип калып, аларды аткан алып барышкан. Ошондо өзүнүн жазган эскерүүсүндө бир тажик 10-чу тажик адам бизди сатты, биз 9-обуз сатты, 10-чу тажикти алып келген жок, ошону чыккынчы деп ойлойбуз деп жазган, окуган мен. Ошондо бул кишини ошо туткундан ошо Орфлаг номер 3 деген концлагерден 9-ону желкелерине тапанча такап туруп атканда менин атам желкесине ок кирип ээгинен чыгып кеткен ок. Бул киши ошо бойдон эсин жоготуп өлүктөрдүн астында калып, тигилер кеткенден кийин эсине келип анан баягы эптеп жандал баштап басып жүргөндө ошо жерден бир албан койчу таап алып bu kişini bağıp ayıktırışıp anan andan kiyin bu kalgan 45 yılga çeyin oşol alban jaktık oşo partizandar menen soğuştun ayağına çeyin oşo yakta soğuşkan. Kaçan soğuş bütüp çeyin tıktalganda bular Sovetler Soyuzuna geleir menen bulardı kayra баягы артыкча Орто Азия жана Кавказдардын ким туткунга түшкөнүн баары эл душманы катары көрүшүп кайра Сибирге айдап экен. Бул Сибирде ал киши Сталин өлгүчөктү 1953 жылга чейин Сибирде түрмөдө болгон. Анан Сибирден 53 жылы Сталин өлгөндөн кийин келип bu ayılga gelip özü ayılda şu Tokay çarvasında emgekten çürüp 71 yılı 49 yaşında bu düğüne menen koş aytıştı menin atam. Men anda 11-12 yaşta gezmeli. Dağı men köp nemelerin bilbe kaldım. Birok men giyin ukkanıma karaganda oşu bular tutkunga düşüp menin atam tutkunda dep jürgende biyakta bir tuugandarına hükmet mamleket tarafından naurat şu bir il düşmanları katar mameleler bolgon bir tuğanla misal için özünün bir özünün giyin ki bir tuğan Aliyev kapar diye mına giyin Kırgızstan Levitan atanıp halga çıkı diktor Kırgızstan Kırgız radyosunun negiz salışlarının biri bolgon Aliyev Kapar'dın özünün nömesinden ben kiyin nüksanmışımda alardı da bu cerden ayvay el düşmanı katarı varıp repressiya kaçayın var. Dedi Ukrayna kaçayın ayda üstü atkan vakta yani Stalin'din atası Valas için Jopervet degen ukaz çıkkandan kiyin
Кичине булар биякта калып анан иштей башташкан. Мен атам жөнүндө ошо эскергендерим ошо да бул киши бирок канчалык ошо өкмөт тарабынан эч кандай мындай жылуу мамиле же буларга кылган мамилелер башкача болгон менен айылда ошол эле өз үстүнүн айылда менин атамдын кадыр барктуу кишилердин бири болчу элдин баары сыйлашчу ушундай сый урмат менен жүрүп кетти бул киши бирок эң өкүнүчтүүсү жана ушу буларга мамлекет тарабынан кийин дагы азыр дагы мисалы буларды бир туура жолдо өзлөрүнүн бир башкача мамиледе кылгандары мага азыркыга чейин оор сезилет. Мен баласы катары ушуну эскерип айтып атам.